Саламатсыздарбы, кымбаттуу биздин сүйүктүү окутуучулар жамааты, деги эле агартуучулар! Кыргыз улуттук агрардык университетинин жалпы студенттеринин атынан 5-октябрь мугалимдер күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз: Арчадай жаштыкты, музыкадай шаттыкты. Узун өмүр, чын ден соолук. Эки дүйнөлүк бакыт каалайм. Эмгек жолуңуздардан жаңы бийиктиктер коштолсун. Жүзүңүздөрдөн эч качан жылмаюу кетпесин. Ишиңиздерди ар дайым ийгилик коштоп жүрсүн. Мугалим ким? Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалим кандай гана ардактуу сөз. Мугалимдик кесип кылымдарды каарыткан, эскирбеген кесип болуп саналат. Мугалим педагогикалык акыл калчап иш кылгандыгы, жаш окуучулар менен тил табышып, аларга билим бергендиги, изденгичтиги жана жаш баланын деңгээлине түшүп, алар менен бирге билим дүйнөсүнө кирип, тарбия берүүгө жумшагандыгы үчүн алкыш сөзгө жана кадырлоого ээ болгон инсандар. Мугалим жашоо тузу баардык жерде, биринчи негиз салган бул өмүргө. Адамды алыс кармап жамандыктан, жеңилбей сен жашагын түбөлүккө. Мугалим болот мөмөлүү дарак. Мугалимдин тарыхы бар чексиз барак. Таалыкпай билим берип окуучуга, эң алгачкы мугалим сабак ачат. Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер жана билим берүү кызматкерлери! Сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Бул күн ар бирибиздин майрамыбыз болуп саналат, анткени баарыбыздын билим дүйнөсүнө болгон сапарыбыз мугалимден башталган.